Кара Суу районуна караштуу номер 65 Муратхан Сабиров атындагы профилдик мектеп-гимназия комплексинин кыргыз тили жана адабияты мугалими Тулебаева Кандалат Туктабаевна. Кыргыз тили сабагы 4-класс 4-чейрек үчүн. Бүгүнкү биздин темабыз Дүйшөнкул Шопоков. Саламатсыздарбы, урматтуу ата-энелер жана кымбаттуу окуучулар. Сиздер менен амандашып турганыма абдан кубанычтамын. Урматтуу окуучулар, керектүү окуу куралдарыңар даяр болсо, кезектеги аралыктан окутуу сабагыбызды баштайбыз. Балдар, бүгүнкү сабакта баарыңарга жагымдуу маанай каалайм. Андыктан жаныбызда ким олтурса дагы бири-бирибизге карап жылмайып, жагымдуу маанай түзөбүз. Бүгүн биз силер менен Дүйшөнкул Шопоков жөнүндө сөз кылабыз. Эл сөзү бар, 50 жылда эл жаңы. 100 жыл өтсө, эл гана эмес, жер жаңы. Эрдик өлбөйт, эскерилет ар дайым, жеңиш күнү кайталанса миң дагы деген ыр-саптар менен бүгүнкү сабакты баштагым келип турат. Анткени бүгүнкү сабакта биз силер менен Дүйшөнкул Шопоков жөнүндө сөз кылабыз. Урматтуу окуучулар, анда эмесе сабагыбыздын максаттары менен таанышып алалы. Биринчи, бүгүнкү сабакта силер жаңы сөздөрдүн маанисин түшүнүп, кайталап айтасыңар, аларды пайдаланып көнүгүү машыгуу иштерин аткарасыңар. Ошондой эле Дүйшөнкул Шопоковдун эрдиги жөнүндө маалымат алып, билип аласыңар. Экинчи, өтүлгөн лексиканы практикада колдонуп, силердин ой жүгүртүүңөр, эске тутууңар, элестөөңөр өнүгөт. Үчүнчү, согуш мезгилиндеги элдин эрдиги жөнүндө билип, өз мекениңерди сүйүүгө жана аны көздүн карегиндей сактоого тарбияланасыңар. Анда эмесе урматтуу окуучулар, баарыбыз тынч отуруп, Дүйшөнкул Шопоков жөнүндө маалымат алабыз. Азыр мен силерге Дүйшөнкул Шопоков жөнүндө айтып берем. Дүйшөнкул Шопоков кыргыздардан чыккан биринчи Советтер Союзунун баатыры болгон. Ал көп улуттуу мекендин борбору болгон Москваны коргоодо баатырдык менен курман болуп, анын жасаган эрдиги түбөлүк өлбөстүккө айланган. Дүйшөнкул Шопоков 1913 жылы Кыргыз СССРинин Сокулук районундагы Шалта айылында кедей дыйкандын үй бүлөсүндө туулган. Дүйшөнкулдун балалык чагы ошол кездеги жарды жалчы кыргыз үй бүлөлөрүнүн балдарындай эле ачарчылыкта, суукта, кыйынчылыкта өттү. Башталгыч билим ала элек жатып эле карыган ата-энесине жардам берүүгө туура келет. Бирок Дүйшөнкул качандыр бир кезде болсо да билим алууну алдына максат кылып койгон. 1937 жылдары Орто Азия республикаларынын ат спорту боюнча мелдештерди өткөрүү дал анын мойнуна жүктөлдү. Ал мелдештерде Дүйшөнкул кылыч чабуу, тамай атуу боюнча биринчи орунду ээлеп, Ворошиловчу аткыч деген ардактуу наамга ээ болгон. Андан кийин ал армиялык мелдештерге катышып, 3 ай катары менен аскердик кол күрөшүнүн түрлөрү спорту менен машыккан. Ошол мезгилде анын атагы бүт республикага тараган. Каргашалуу согуш башталып, 1941 жылы август айынын аягында 316 аткычтар дивизиясынын жоокери болуп катталган. Волоколамск шоссеси тарабында душмандын борборго кире беришин коргоп, Москванын алдында 28 панфиловчулардын катарында салгылашкан. 1941 жылы 16 ноябрдагы салгылашууда Дубосеково разъездинде душмандын 50 танкасынын чабуулун токтотуу учурунда өлбөс, өчпөс эрдик көргөзгөн. 28 гвардиячы панфиловчулардын арасында бир да огун сая кетирбей, кашык каны калганча канкор фашисттерди сулатып жатып, теңдешсиз салгылашууда курман болгон. Көрсөткөн каармандыгы, эрдиги, баатырдыгы үчүн Дүйшөнкул Шопоков өлгөндөн кийин 1942 жылы 21 июлда Советтер Союзунун баатырынын наамына татыктуу болгон. Мына урматтуу окуучулар, биз силер менен азыр Дүйшөнкул Шопоков жөнүндө кеңири маалымат алдык. Силердин ушундай жыргал жашооңор үчүн, ушундай тынчтык заман үчүн Дүйшөнкул Шопоковго окшогон канчалаган кыргыздын баатыр жигиттери бир кашык каны калганча фашисттер менен салгылашууда курман болгон.
Андыктан аларды дайыма эстен чыгарбай эскерип жүрөлү, алардан өрнөк алалы, өз мекенибизде сүйүүгө, өз мекенибизди көздүн карегиндей сактоого аракет кылалы. Анда эмесе урматтуу окуучулар, бүгүнкү биздин сабактагы жаңы сөздөр менен таанышып алабыз. Баарыңар мени менен биргеликте окуп, жаңы сөздөр жөнүндө түшүнүп алгыла. Болуп көрбөгөндөй. Как никогда. Каршылык көрсөттү. Давал отпор. Коркушкан жок. Не боялись. Наам. Звание. Чабуул коюшту. Атаковали. Эрдик. Мужество. Бүгүнкү биздин сабагыбыздагы жаңы сөздөр мына ушулар. Кайталап окуп, маанисин түшүнүп алдыңарбы? Анда эмесе ушул сөздөрдү пайдаланып, биз кийинки көнүгүүнү аткарабыз. Баарыңар бул көнүгүүгө көңүл бургула. Бул көнүгүүдө биз силер менен биргеликте жаңы сөздөрдү пайдаланып, схемаларды толукташыбыз керек. Москвага чабуул коюшту. Ленинградка чабуул коюшту. Волгоградка чабуул коюшту. Чолпонбайдын эрдиги. Дүйшөнкулдун эрдиги. Дайырдын эрдиги. Майор деген наам. Капитан деген наам. Генерал деген наам. Өлүмдөн коркушкан жок. Душмандан коркушкан жок. Октон коркушкан жок. Мына урматтуу окуучулар, биз силер менен жаңы сөздөрдү пайдаланып, экинчи көнүгүүдөгү схемаларды толуктап алдык. Анда эмесе урматтуу окуучулар, үчүнчү көнүгүүгө көңүл бурабыз. Үчүнчү көнүгүүдө санатоочтор катышкан сөз айкаштарын тапкыла деген тапшырма берилген. Санатоочтор канча, нече, канчанчы, неченчи деген суроолорго жооп берет. Ушул суроолорго жооп берген сөздөрдү силер байкап отургула. Азыр мен текстти окуп берейин. Бизге Дүйшөнкул Шопоков жөнүндө чакан текст берилген. Анда эмесе баарыбыз угуп отурабыз. Дүйшөнкул Шопоков. 1941 жыл. Дүйшөнкул эли жери менен коштошуп, фронтко жөнөдү. Ошол жылы ноябрда душмандар Москвага катуу чабуул коюшту. Генерал Иван Васильевич Панфилов дивизиясы алардын жолун тосуп, каршылык көрсөттү. Алар өлүмдөн да коркушкан жок. Болуп көрбөгөндөй эрдикти көрсөтүшүп, өз мекенин коргоп калышты. 28 баатырдын ичинде Дүйшөнкул Шопоков да бар болчу. Ал болгону 28 жашта эле. Ошондогу эрдиги үчүн ага Советтер Союзунун баатыры деген наам берилген. Мына урматтуу окуучулар, мен текстти окуп бердим. Байкап отурган болсоңор силер, канчанчы, неченчи, канча, нече деген суроолорго жооп берген сөздөрдү таптыңар деп ойлойм. 1941. Канчанчы? 1941. 28. Канча? 28. Мына ушул сөздөр санатооч катышкан сөз айкаштары болуп эсептелет. Биз бул көнүгүүнү да аткардык деп ойлойм. Анда эмесе урматтуу окуучулар, кийинки көнүгүүгө өтөбүз. Баарыңар 4-чү көнүгүүгө көңүл бургула. 4-чү көнүгүүдө сүйлөм түзгүлө деген тапшырма берилиптир. Мында биз адашкан сөздөрдү ордорду менен жайгаштырып, сүйлөмдөрдү туура түзүп дептерибизге жазабыз. Улуу ата мекендик согуш болгон жылдары 1941-1945. Мына ушул сөздөрдү ирети менен жайгаштырып, сүйлөмдү туура түзгүлө. Азаматсыңар. Улуу ата мекендик согуш 1941-1945 жылдары болгон. Кийинки сүйлөм. Ардагерлери согуш сыймыктанабыз менен. Азаматсыңар. Согуш ардагерлери менен сыймыктанабыз. Мына
Туура сүйлөм түзүлдү. Кийинкиси аларга билдиребиз ыраазычылык чын жүрөктөн. Азаматсыңар, аларга чын жүрөктөн ыраазычылык билдиребиз. Кийинки сүйлөмгө өттүк. Жоокерлер биздин көрсөтүштү эрдик. Кана урматтуу окуучулар, сөздөрдү ирети менен жайгаштырабыз, аракет кылабыз баарыбыз биргеликте. Биздин жоокерлер эрдик көрсөтүштү. Азаматсыңар. Кийинки сүйлөмүбүз мекенин өз коргоп калышты. Өз мекенин коргоп калышты. Биздин акыркы сүйлөмүбүз жеңиш улуу майрамы 9 май. 9 май улуу жеңиш майрамы. 4-көнүгүн аткарып бүткөн болсоңор балдар, ручкаларды коюп, бүгүнкү сабакта эмнелерди билип алдык, сабагыбызды жыйынтыктап алалы. Кана балдар, бүгүнкү сабакта биз силер менен Дүйшөнкул Шопоков жана анын эрдиги жөнүндө кеңири маалыматка ээ болдук. Жаңы сөздөрдү пайдаланып схемаларды толуктай алдык. Берилген текстти окуп, санатоочторду таптык. Адашкан сөздөрдү ордордуна жайгаштырып сүйлөм түздүк. Ушундай жыргал жашоо үчүн өз жанын аябаган кыргыз элинин баатыр уулдарынан өрнөк алып, өз мекенибизди сүйүүгө жана аны көздүн карегиндей сактоо керек экендигин түшүндүк. Анда эмесе балдар, баарыбыз үй тапшырмасын жазып алабыз. Бүгүн силерге үй тапшырмасы 3-көнүгү болуп саналат. 3-көнүгүдө Дүйшөнкул Шопоков жөнүндө текст берилген. Ошол тексттин астындагы суроолорго жооп жазып келесиңер. Бизге 5 суроо берилген. Биринчиси, Дүйшөнкул Шопоков деген ким экен? Экинчи, ал кайсы шаарды коргоого катышкан? Үчүнчү, Кыргызстанда Дүйшөнкул Шопоковдун атында эмнелер бар? Төртүнчү, улуу ата мекендик согуштун баатырларынан дагы кимдерди билесиңер? Бешинчи, Панфиловчулар дивизиясы жөнүндө уктуңар беле? Мына ушул 5 суроого жооп жазып келесиңер. Бүгүнкү сабагыбыз ушуну менен аяктады балдар. Бүгүнкү сабак силерге жакты деп ойлойм. Анда эмесе кийинки аралыктан окутуу сабагыбыздан көрүшкөнчө сак саламатта болгула.